Ассалам алейкум, достор! Мынакей, бүгүн бизде эң мыкты күн, заряженный күн болгон жатат. Ал кандай десеңиздер, мынакей, эжекелерибиз жаңы келгенде 142 килограмм болуп келген эжекелерибиз жана ошондой биякта балдар, кыздар. Азыр бүгүн булар кутуруп кетишти. Кутуруп кеткенине байланыштуу мен булар кандай кыйынчылыкта жүргөндөрүн, кандай оор экенин мен буларга түшүндүргүм келди. Азыр эжекенин салмагы мына 104 килограмм. 5 ай болду, 104 килограммга түштүк. 142ден 104кө түштүк, 38 килограмм кетти. Буюрса, азыр мына силердин көзүңөрчө биринчи өзүнүн салмагы боюнча лестницага түшөт. Бул жерден ыкчам аракетте түшүп чыгышы керек, бирок салмак кошуп кошуп кете беребиз. Биякта этап этап менен кандай абалда болот, азыр көрөсүңөр. Давай, кеттик, ыкчамыраак аракет менен бат баттан бияка туруп турабыз. Өчүрбө, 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 өчүрбө! Давай, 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 ыкчамыраак, ыкчамыраак! Хорошо, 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 хорошо. Эң соң кеттик, кеттик. Так, 10 килограмм, 5 килограммды аласыз, беш кетти. Давай. Получается, 114 килограммга кетти салмагы. Азыр мынакей, 114тө кандай жеңил жана оор болуп калганын азыр сезе баштайбыз. Ыкчамыраак, давай, ыкчамыраак, быстро! Давай, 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 давай! Мынакей, уже мына уже кыйнала баштаган учур. Кетет, кетет, кетет! Хорошо, хорошо, все. Теперь 10 килограммдан 20 килограмм, получается, 124 килограмм болгондо кандай абал болуп калат, көрөбүз. Азыр кандай абалда өзүлөрү оор сезе баштаган, ушундан сезебиз. Кетти, кетти! Батыраак, батыраак, батыраак абалда! Кеттик, кеттик! Давай, давай! Мынакей, ушинтип баса алышчу эмес, баса алышчу эмес. Мынакей, давай, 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 ыкчамыраак! Ушундай периоддордон какшап куурап, күнүңө тилиңди сайратып, мээңди ушунчалык оор абалга чейин алып келесиң. Булар бир күнү укпай баштайт да, өзүлөрүн кыйын сезишип. Мынакей, бул жерде азыр 15тен 30 килограммдык салмак. Кеттик, 134, 134! Давай, давай, кетет, кетет! 10дон эмени алып келгиле, 20дан экини алып келгиле. Бол, бол, ыкчамыраак, ыкчамыраак! Кач бияка! Бол, бол, эжеке, давай! Биринчи эмесин көрөбүз. Кыйналабыз, кыйналабыз! Ушундай баса алышчу эмес. Мына, көрдүңөрбү? Мынакей, мына баса албай араң келатышат. Ушундай жүрүшчү буларчы. Мына бул жерде эми мээнет, конечно, өзүлөрүнүкү, бирок мынакей, эми азыр өзүнүн салмагы кандай экенин азыр бул жерден көрөбүз. Жерге коебуз, кармап жардам беребиз. Эжекебиз жаңы келгенде мондай адам эле, мынакей, мондай. Азыр жакшынакай кылып койдук. Мынакей, 142, азыр өзүнүн салмагы 104. Теперь бул жерде болсо 20 килограммдан 40 килограмм, эми кийими менен, получается, 144 болот, 2 килограмм ашыкча. Сиз көрүңүз, азыр келгенден кийин анан өзүңүздүн комментарийиңизди бересиз. Давай. Сиз ушундай адам болчусуз, сезип атасызбы? Сиз ушундай адам болчусуз. Бир мешок картошканы көтөрүп алып кетип баратат. Азыр көтөрүп алып кайра чыгыш керек. Эми болбосо 12 эле эме болот, 12 эле кадам болот бул жерден чыгып келгенге. Болбой, мына могу абалды көрдүңөрбү? Баспай калды уже. Бол, елки, ушундай белең арай? Мына ушинтип араң чыгышчу да буларчы. Жерден онтолоп ушинтип араң чыкмак. Биринчи келген күнү деле эсимде, мына араң. Так, так, бергениңиз, бергениңиз! Молодцы, молодцы! 4 мүнөт убакыт болду. 4 мүнөт убакытта сиз эми өзүңүзгө бир кандай адам экениңизди билип алдыңызбы? Кандай болгонсуз буга чейин да, кандай адам экениңизди, ар кандай, кандай оор болгонсуз, ошол жөнүндө түшүнүк келдиби? Мына айтсаңыз. Салам, достор! Азыр силер көрүп өткөндөй эле, мен азыр эң акыркысында 40 килограмм салмакта көтөрүлдү, түштүм эле. Бул сиздин биринчи келген күнүңүз болчу, э? Өзүңөр көрдүңөр да, азыр кандай гана чыга албай, кыйналып, буттарым титирип атат. Мынакей, ай, болду. Ушундай. Мынакей, Медер, берип тур. Бүгүн 143 килограммга түштү Медер. Теперь Медер биринчисин этапты көрөбүз. Кудай буйруса, мына эжекебиздикин көрдүк. Эми кийинки этапта сеники болот.